Бисмиллахи рахмани рахим. Так, достор, жалпыңыздарга ассаламу алейкум деймин, урматтуу биздин катталуучулар, жалпы жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар. Достор, жылкы сүйүүчүлөр үчүн буюрса кайрадан бир жакшы чыгарылыш. Ноокаттын Кулатов айыл аймагында жүрөбүз, жалда. Буюрса мына ушул жакшы бир тектүү аттын линиясынан деп атат. Буюрса бул атты азыр Майшал деген агабыз тааныштырат. Теги кандай, анан акырында буюрса баасына дагы токтолобуз. Майшал ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, рахмат. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Атты сатууга чыгарыпсыздар. 2 жыл болду, ушул балага алып бергенбиз. Новокиргизский, Бишкектен келген өзү. Үстүндөгү балага алып бергенсиз. Ооба, азыр эми окуду бүтүп, права тийип, Россияга атасы менен кетип атат. Ошого караган адам жок, сатышка туура келип калды. Атты тааныштыра бересиз эми. Азыр ат жазга мынау 7 жашка толот. Жазга 7 жаш болот. Улагы тамай. Былтыр келгенде мына Үсөн палбан бир эмеде улакка төрт майра кылды окшойт. Ютубта эми видеолору бар. Ушул ат менен нааразы Жумадан тууган. келген. Нурлан акабыздын Тору деген аты Азыр менен майда майда улактарга чабылып эле, ошентип эле турат. 3000ге салым салды. Буюрса Бер. улагы бар экен да, Ооба, ишеничтүү. улагы бар эми. Мунун каны кандай дедиңиз, породасы? Каны новокиргизский. Новокиргизский. Тааныш адамдарыбыздан келген. Жашы 7 жаш болот. Ооба. Көккө. Ооба. Балбан, бери алып келчи эми. Так, бул кайман аты барбы, Майсал ака? Кайман аты не, Байтору беле? Байтору. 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 Ажана. Ушундай токтоп тур. Байторунун бою канча чыгып калат? 55 плюс болсо керек, 60 экөөнүн ортосунда. Тарткан эмеспиз, билбейм. 60ка жакын. Ооба. 60ка өлчөп алабы, а? Так. Казыктары жакшы элеби? Таза, ден соолуктары. Жакшы, Майсал ака? жакшы, баары. Жакшы, а? Нары бура берчи бир. Соорларында бир чаткаяктар. Нары бастыра бер. Мына. Ден соолугу жакшы, а? Эми сыртында көрүнүп турат. Жакшы, ооба. Ден соолугу жакшы. Хантору дедиңиз, а? Хантору деп, ооба. Хантору. Так, Ханторунун азыркы убакта сууту кандай эми, ака? Суутуну даяр болуш керек. Чапса боло берет да? Ушул бала минип атат да эми. Ким минет, мен колум тийбейт муну караганга. Мен бөлөсү болом. Ошо эле барып келейик деген, ошентип эле келип калдым мен. Ажана. Эми бунун бир туягын көрсөтүп коелу, а? Жеңилдигин, а? Өтө. О, ылдый жактан бир секен апарып кое бересиң жогору. Ханторун, ака, буюрса жооп, а, бардыгынан, а? Ооба, жооп. Жазга 7 жаш экен, достор. Хантору новокиргизский. 2 жылдан бери ушул баланын колунда экен да? Ооба. Болду, кайта бер, наркы кыргактан, а? А, жаныбар. А, жаныбар. Ооз жумшак эле, а? Майшал ака, ооз жумшак эле, а, буюрса? Жумшак, жумшак. Кое бер дагы бир ылдыйга, эми ачылып калды ушунча болду. А, жаныбар. Болду, кайтара бер, кайтара бер. Бою 1,60 буюрса чыгат, ака, а? Ооба, чыгат. Мен өлчөбөдүм, ошол өлчөсө керек. Азыр мен 1,55 үстү десем, бул 60 чыгат деп атпайбы. Эми бул билет да баккан адам. Ооба, Болду, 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 болду. Болбон, болду. А, жаныбар. Бери алып келе берем бияка. Мына жерге дагы бир жарыкка койчу, ушундай токтот эми. Кыйнабайбыз. Болду, болду, болду. А, жаныбар. Так. Атын бер дыханияларын. Ооз жумшак эле, а, буюрса? Ооз жумшак. Көкүрөк мүчөлөрүн дагы бери тартып коелу. Так. Майшал ака, муну канчага баалайбыз? Баасын айтың. Өзү билет эмес. Баасыны. Баасы 250 миң, а? Болду. 250 миң сом, достор. Ноокаттын Жал айылында, эски Жал айыл деп коет, азыр Кулатов айылында мына ушул по кличка Хантор, а? Байтору, Байтору. Өзү, ооба. Буюрса сатууга чыгып атат, жазга 7 жаш экен. Улагы буюрса ишеничтүү. Соодасын берсин, а, Майшал ака? Айткан Ака. экенсиң. Достор, чала бересиздер Өзүңүн буюрса. номерин коюп коесуң. Аха, Номерин болду. кой. 0220 менен, аха. 381 679 деген номерлерге чаласыздар, достор. Буюрса, аха, Телеграмдагы, WhatsApp'тагы бар. Мына ушул бала үстүндөгү чабандес сиздер менен байланыша берет. Болду, соодасын берсин.